Биз Бассейн, Лейлектеги салкын жер. Бассейн, салкын жер деген бассейнге келдик. Мына эс алуу жайлары экен мындай. Анан бияктан нары барсаң, салкын кабинкалар бар экен. Эс алгандар ошону снимать этип алып отурат экенбиз. Биякта мындай чымчыктар бар экен, көгүчкөндөрдүн түр түрү бар экен. Живой экен, э? Живой экен, немелери, уялары менен турат ар кимиси өзүнүн. Сонун, бияктарын баарын жапжашыл кылып, мынандай условия түзүп коюптур. Бул жагы мындай экен. Бул жерден кассага билет алып, анан кирип кетет экенбиз. Биз мына кабина алдык. Кабинасынын ичи дагы кенен, мындай жакшы экен. Бүгүн бассейндебиз. Мына Мархамат эжем, Кайыршы эжем, булар жөнүнөн эле балык экен. Могу жерде Ороз балык жүрөт, Ороздун кызы балык жүрөт, мына жерде Роза балык дагы, ушул жерде, мына жерде Мактыма эжем балык жүрөт. Мына мынандай чоткий жер экен мунун ичи. Биякта детский площадкасы бар экен, мындай столик, мындай эмелери, жатып эс ала бере турган. Детский бассейни өзүнчө мындай нары жакта экен да, отдельный. Могу забордун нары жагы детский, ал тайызыраак экен, мыягы тереңирээк экен, 1,5 метр. Чоткий жер экен. Сүзүң, эй, Мактыма эжем. Мына жакта элдин баары, спасательдери бар экен мына жерде. Сонун. Акрам, мына Акрам сүзүп жүрөт. Ой, молодец, Ашырдын баласы зор экен. Мына жакта Айдай сулуу сүзүп жүрөт. Сүз, Айдай. Мына жөн эле Ашырдын балдары балык экен. Кайыршы эжем жөн эле балык экен. Болуң, тез тез балык эле экен. Мактым эжем онон катта балык, Роза кит. Оякта Мархамат эжем онон катта балык экен. Мына Ороз вообще суучул.